Өлкө аймактарында ийгиликтерге жетишкен айыл өкмөт башчыларына биринчи, экинчи жана үчүнчү класстагы чендер тапшырылды. Класстык чен жаш мыкты адистердин аймактарга барып иштөөгө болгон кызыгысын арттыруу жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кесипкөй адистер менен камсыз кылуу максатында тапшырылууда. Саламатсыздарбы, кечеместин бул сааттагы чыгарылышында мына ушул өлкөнүн кадр саясатын жакшыртуу маселеси тууралуу сөз кылабыз. Берүүнү мен Венера Усмакеева алып барам. Бизде конокто болсо мамлекеттик кадр кызматынын муниципалдык кызмат бөлүмүнүн башчысы Адеми Абдыкулова келип отурат. Урматтуу телекөрүүчү, бизде түз байланыш номери иштеп жаткандыгын эсиңизге сала кетейин. Эгерде ушул Кыргыз Республикасынын кадр саясатына байланыштуу сиздин сурооңуз болгон болсо 67-04-76 номерин терип биздин конокко сурооңузду жазсаңыз болот. Саламатсызбы, Адеми айым, кош келипсиз биздин студиябызга. Алгач ушул бүгүнкү саамалык тууралуу сөздү баштасак, жогоруда айтып кеткендей эле өлкөнүн аймактарында мыкты иштеген айыл өкмөт башчыларына класстык чендер тапшырылды. Мына ошол чен канча айыл өкмөтүнө берилди? Аларга мындай класстык чендерди тапшыруу менен кандай мүмкүнчүлүккө жол ачылат? Ошолор тууралуу сиз айтып кеткендей, бүгүн жакшы саамалык болуп атат. Саясий кызматтарды ээлеген муниципалдык кызматчыларга муниципалдык кызматтын биринчи, экинчи жана үчүнчү класстагы класстык чендери ыйгарылды. Мен бир нерсени белгилеп кетишим керек. Бул айыл өкмөт башчылары, шаар мэрлери, анан райондук, шаардык кеңештердин төрагалары булар саясий кызмат орундары болуп эсептелет да. Эми билесиздер, аларды шайлоо жолу менен кызматка келишет да. Ошондуктан саясий кызматчылар. Анан ушуларга класстык чен берүү маселеси каралбай келген да. Мыйзам ченемде ошондой бир норма жок экен, буга чейин жок болчу да. 2019 жылга чейин. 19 жылга чейин, ооба. Анан ошол 2019 жылы биз мыйзамга өзгөртүү киргиздик. Ошол саясий кызматтарды ээлеген муниципалдык кызматчыларга, анын ичине айыл өкмөт башчылары кирет, ошол класстык чендерди берүү жөнүндө ченемди киргиздик. Бул туура деп ойлойбуз, себеби эми билесиздер, айыл өкмөт башчылары, айыл өкмөттөрү, жергиликтүү аныча башкаруу органдары деги эле ошол жергиликтүү калкка эң жакын турган бийлик органдары болуп эсептелет да. Анан ошол жергиликтүү элдин маселесин чечип аткан ушул кызмат адамдары болуп эсептелет. Анан албетте булардын жумушу оор, аны моюнгалыш керек, татаал, себеби көп эле учурда жанагы каражат издеш керек, көп айыл өкмөттөрү жанагы дотацияда отуруп атышат. Ну, ошол маселени чечүү албетте оор. Анан буларга ошол бир мотивациялык бир эч кандай бир инструмент каралбай калыптыр да. Анан биз ошону толуктадык 2019 жылы жана мыйзамга өзгөртүү киргенден кийин. Аскердик наамдарды, атайын наамдарды, анан класстык чендерди белгилөө жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы бар. Ошол жерге өзгөртүү киргиздик. Анан ошол айыл өкмөт башчыларына, шаар мэрлерине ошол классик чендер белгисинде норма киргизди дагы. Анан кийин ушул өтүп барат өткөн жылдын декабрь айында биринчи жолу биз ыйгардык, алгачкы жолу. Анан кийин бүгүн дагы ошондой иш чараны өткөрдүк. Бүгүн биз 96 саясий муниципалдык кызматчыга классик чендерди ыйгардык. Албетте бул чоң стимул. Чоң стимул, себеби деги эле класстык чен деген биздин мыйзамда каралгандай, мамлекеттик кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамда каралгандай, бул ошол кызматчыларды мотивациялоонун бир жолу да. Себеби бул биринчи кезекте бул кызматчынын баягы кесипкөй деңгээлинин бир көрсөткүчү. Чиндер, себеби биринчи, экинчи, үчүнчү класс деп бөлүнөт. Деңгээлдери бар, категориялар, түрлөрү бар дегендейчи. Анан экинчи жагынан ушул класстык чендер үчүн кошумча үстөгө акы каралган да. Эми ал акылар айлыкка кошулуп берилет классик чен үчүнчү, бирок эми анын өлчөмү аябагандай эле аз бир жетиненчи. Бирок ошондой болсо дагы биздин кызматчылар, муниципалдык ошондой эле мамлекеттик кызматчылар деле ошол мисалы үчүн чиндерди алыш үчүн умтулуп иштеп жатышат да. Анан биздин бүгүнкү айыл өкмөт башчыларына жана шаар мэрлери баш болуп алып атышат. Алар үчүн да чоң стимул, бир дем болду деп ойлойбуз да. Себеби өздөрү да бүгүн абдан кубанычын жашырышкан жок, абдан ыраазы болуп атышат. Биздин эмгегибизди ушундай мамлекет баалап атат. Мына мамлекеттик кадрыбыз ушундай
ишмерди каратат деп андан ыраазы болуп кетишти. Демек бул ошол жерлерде да өздөрүнүн жумушун андан ары илгерилетүү үчүн жакшы бир өлү болду деп ойлойбуз да. Бул чендердин алуусу алардын мындан ары кызматтык өсүүсүнө да чоң шарт түзүлөт болуш керек э. Бул албетте стимул. Анан кызматтык өсүү боюнча биз айтып кетишибиз керек. Өзүңүздөр билесиздер, жакында жаңы Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы чыгарылды. Кечиресиз, бизде телефондук байланыш бар экен, кабыл алып коёлу, анан жарлык тууралуу аз шашпай сүйлөшөбүз э. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угатабыз. Өзүңүздү тааныштырып, конокко сурооңузду узатыңыз. Саламатсызбы. Биз сизди угатабыз. Мен могу бир суроо берейин дедим эле сен. Айыл өкмөттөрүн эми элдер шайлайт да, ошону жооп берип койсоңор. Айыл жооп берип коеюн бе? Жооп бериңиз. Айыл өкмөт башчыларын айылдык кеңештин депутаттары шайлайт мыйзамга ылайык. Жергиликтүү өз алдынча мыйзам жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы бар, ошого ылайык айылдык кеңештин депутаттары 4 жылдык мөөнөткө, баягы өздөрү иштеген мөөнөткө айыл өкмөт башчысын шайлайт. Башка сурооңуз жокпу? Бизде байланыш үзүлүп калды окшойт. Эми мына жана сиз баштаган жарлык тууралуу сөз кылсак, өзүңүз билгендей, буга чейин ушул мамлекеттик кадр саясатында кадрларды дайындоодо көптөгөн нааразычылыктар болуп келгенин биз абдан жакшы билебиз. Мамлекеттик чоң-чоң кызматтарга, майлуу сүттүү жерлерге тааныш билиш, куда сөөк аркылуу орношкон дагы бир учурлар көп болгон, ага карата нааразылыктар дагы абдан арбын болуп келген. Мына ушундай бир алишемдиктерди жоюу максатында президент өзүнүн эң алгачкы указ жарлыктарынын бири кылып мына ушул кадр саясатына байланыштуу жарлыкты кол койду. Жарлыкка ага карата тиешелүү министрликтерге, ведомстволорго, кызматтарга тапшырмаларды да берди. Мына ошонун алкагында бүгүнкү күндө сиздер тарабынан кандай бир алгылыктуу иштер башталды? Ошол жарлыкта коюлган милдеттер көбүнчө ошол бизге мамлекеттик кадр кызматына тиешелүү болуп атат. Себеби жана аталышы айтып тургандай жаңы мамлекеттик кадр саясаты деп атат да. Анан мамлекеттик кадр кызматы албетте кадрлар боюнча мамлекеттик бирдиктүү саясатты алып ишке ашыруучу орган, бирок бир нерсени белгилеп коюш керек. Административдик кызмат орундары боюнча да бизде мамлекеттик кызматта кызматтар эки категорияга бөлүнөт да. Саясий кызматтар анан административдик кызматтар дегенчи. Саясий кызматтар булар жанагы президент тарабынан өкмөт башчысы тарабынан дайындалып аткан кызматтарды биз саясий кызмат орундары дейбиз да. А жана биз конкурс аркылуу мамлекеттик органдарга, жергиликтүү башкаруу органдарына алып аткан кызмат орундары булар административдик кызмат орундары да. Анан ушул мамлекет башчысы кабыл алган указда биздин башча айтканда мындай ыйгарым укуктарыбыз кеңейип атат да. Себеби ал жерде айтылып атат, мамлекеттик кызматка, муниципалдык кызматка татыктуу, кесипкөй, даярдыгы жогору кадрларды тартыш керек. Анан экинчи жагынан ал кадрлар жанагы моралдык жактан дагы таза, кесипкөй, чынчыл кадрларды алыш керек деп атат да. Анан кийин ошол жерде эле айтылып атат, мамлекеттик кызматка, муниципалдык кызматка тартылууда жанагы кадрлар резервин колдонуу биринчи кезекте деген тапшырма коюлуп атат да. Бизде кадрлар резерви бар да, мамлекеттик кызматта дагы, муниципалдык кызматта дагы. Буга чейин мына мамлекеттик органдардын өзүндө, жергиликтүү аткарыучу башкаруу органдарынын өзүндө ички кадрлар резерви деген иштеп келген. Анан улуттук кадрлар резерви деген резерв бар. Бул жерге конкурс аркылуу тандалып алынат. Анан бул жерде талапкерлер жогорку жана башкы кызмат орундарына талапкер болуп турушат да. Анан ушул эле жерге жана саясий кызмат орундарына дагы талапкерлер болот деп кирип атат да. Анан бул эки резервден башка дагы карьералык резерв деген кирип атат. Бул жаңы түшүнүк болуп атат. Бул карьералык резервдин мааниси дагы ушундай, бул ошол мамлекеттик органдарда, жергиликтүү аткарыучу башкаруу органдары өздөрү
ошол жогорку административдик анан саясий кызмат орундарына талапкерлерди ошол резерв аркылуу түзүп атышат да. Анан албетте бул резервтерге даярдыгы бар, баягы аракеттеги мамлекеттик кызматчылар, муниципалдык кызматчылар да кирет. Анан мамлекеттик кызматка келип иштесем деген дагы жарандар жанагы кесипкөй билими жогорку, балким чет өлкөдөн окуп келгенби, ошондой жарандар дагы кирсе болот да бул жерге конкурс аркылуу кабылданды. Анан ошол резервтеги кадрларды жанагы мамлекеттик кызматтарга, саясий кызмат орундарына, саясий кызмат орундары деген жана биринчи жана айтып атабыз министрликтерге, мамлекеттик органдарга ошол жерге дайындаганга даяр кесипкөй кадрлар турат дегенди түшүндүрөт да. Анан ошону кеңири пайдалангыла, артыкчылыктуу түрдө ошол кадрларды пайдалангыла деп атат да. Бизде телефондук байланыш бар экен, кабыл алып коелу, анан улантабыз. Саламатсызбы? Биз сизди угуп атабыз, урматтуу телекөрүүчү, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду узатыңыз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мен суроо берейин дегеним бул эжекебизге. Айыл кеңештин депутаттарына, айыл деген эми бул бизде завод фабрика деген жок, болгондо ошо айыл продукция өндүрөбүз. Анан ушул жашоо деңгээлдер айылдыкы оор. Айыл кеңештин депутаттарына жогорку билимдүү адамдар керек. А бизде карасаңар азыр билимге карабайт дагы жөн эле бир көп сүйлөгөн мындай туугандар көп болобу, же тааныштар көп болобу, жөн сүйлөгөндөр өтүп алат экен дагы эчтеме жок, жөн эле сөз да, жөн жөнөкөй бир билим жок. Уларды жогорку билим деңгээлин текшерип отставкадан өткөзүп туруп анан депутаттыкка койсо мына ошондо айыл көтөрүлөт эле. Болбосо мына мында дагы эле коюп турсаңар баягы орто билимдүү болсо эле болду да. А орто билим эмес, высшее образованиялардан сатып алып туруп жүргөндөр бар. Ошон үчүн жогорку билимдүүлөр керек, мына айылды көтөрөлү десе. Анан ушул жакшы эле кишилер ушул эмени эмне карабай коюшкан билбейм, жанагы мыйзамдарды оңдоп атканда жөн эле орто билимдүү дейт. А орто билимдүү эки алып жүрүп бүткөн, 11 класс бүткөн балдар бар, бир күн сабакка барбайт. Жогорку билимдүү керек, мына сөзсүз. Биздин убакыттагылар ошондой болчу. Азыр эч ким мына айылды деле караган жерлери жок, жалаң эле тааныш издейт. Акча, коррупция, мына 30 жыл болгон, буга чейинчи мен мындан кийинкини айткан жерим жок. Бирок ошондо жогорку билимдүү деңгээлдүүлөр керек, өзүлөрү бир нерсени билиш керек. Мына бизде карасаңар азыр айыл өкмөттөргө келет экен, кимдер келет? Муниципальный службада 3 жыл иштеген кимдер алар? Врач, милициялар экен, пенсияга чыккан военныйлер экен келет, бул айыл чарба кылып иштеке билбейт. А затехник, агрономдор мына продукция өндүрүш керек, производниктер керек бизге. Алардын баары тең жанакы дыйкан чарба бирикмелерде иштеп калган, а булар муниципальный служба жок, анын баары калды. А бизде жанан керек болсо докторский түз ашып тагылчу агрономдор бар, айыл чарбасынын затехниктер бар. Алдын баары тең мына талаада калды дагы, муну караган бир киши жок. Айыл жактардан ушуларды көтөргөн маселе болгон жок да. Бул дагы эле айыл чарбасы кала берет, жакшы жакка көтөрүлө албайт. Рахмат, урматтуу телекөрүүчү, сиздин сурооңуз түшүнүктүү болду окшойт, рахмат. Айылдык кеңештин сапатын жакшыртуу маселеси боюнча болду окшойт. Эми туура маселе көтөрүлүп атат. Андай проблема бар, биз көптөн бери аны талкуулап келатабыз. Айылдык кеңештин депутаттарынын жанагы сапатына болгон талап жөнүндө сөз болуп атат да. Анан эми ошол жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамда ошондой ченем көрсөтүлүп калганда орто билимдүү жаран ошол жергиликтүү кеңештин депутаты болуп шайланат депчи. Анан бул боюнча талкуу көп, анан биз өзүбүздүн сунушубузду бергенбиз. Мисалы үчүнчү, жогорку жергиликтүү кеңештин депутаты жогорку билим талап кылыныш керек депчи, жогорку билимдүү жаран жергиликтүү кеңештин депутаты болуп шайлансын дегенчи. Анан көп маселе жаратып атат. Мына биздин эле ушул жогорку кеңеште кийинки убактарда биздин ушул сунушубузду четке кагылган учурлар да болду да. Себеби мындай негиздерди келтирип атышат да. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары аймактарда, мисалы үчүн, ал ошол жерде кеңешке шайланыш үчүн
ошол жергиликтүү жашаган жаран шайланат дейт да. А ал жерде жашаган жарандардын баарына эле жогорку билим алганга шарты жок деп атат да. Мейли жогорку билимдүү келсин, бирок ал билими болгону менен ал бул аймактын проблемасын билбейт, элди билбейт. Ошон үчүн бизге тиги жогорку диплому бар адамдан көрө өзүбүздүн тиги элди билген, ошол маселени билген, маселени чечүүнү билген тиги өзүдөрүнүн тиги айылынан чыккан адамды депутат кылып шайлаган жакшы деп ошондой талаштар болуп келатат да. Бирок мен ойлойм, ушул бир чечимге келет болуш керек. Себеби азыр мынакей мына указдын жарлыктын негизинде азыр мамлекеттик жана муниципалдык кызмат жаатындагы мыйзам ченемдердин баардыгы кайра каралып, биз жаңы долбоорлорду иштеп жатабыз да. Анан ошондой эле негизде башка мыйзамдарга дагы, анын ичинде мына жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамдарга дагы түрдүү ушул керектүү өзгөртүүлөр киргизилет депчи. Себеби баардыгы мына муниципалдык кызмат дегенде бул системалуу кетет да. Мына жергиликтүү кеңештер менен биздин дагы катышыбыз бар. Мына айыл өкмөт жергиликтүү кеңеш аркылуу шайланып атат, бирок ал муниципалдык кызматчы болуп атат да. Баягы муниципалдык кызматчы атындагы мыйзамдагы бул айыл өкмөт башчысында иштеп аткан учурлар болуп атат да. Анан ошондуктан биз баардыгыбыз карама катышта ушул проблемалуу маселе жараткан жерлерди чогуу талкуулап туруп, андан кийин бир өзгөрүү кириш. Негизи биздин оюбузча жергиликтүү кеңештин депутаттарынды жогорку билимдүү болуш керек да. Жакшы, Адеми айым, мына жогоруда сиз айтып кеткендей ушул кадрлардын резервин түзүү, тааныш билиши жок, конкурстук ачык айкындуулук жолу менен мамлекеттик кызматтарга мыкты кадрларды алып келүү бир маселе, бирок ошо аларды такшалтуу, таптоо, аларды өстүрүү бул дагы абдан чоң маселелердин бири да. Мына бүгүнкү күндө сиздер тарабынан ушул багытта кандай бир алгылыктуу, олуттуу иштер башталып жатат? Кадрларды таптоо, өстүрүү, алардын кесипкөйлүгүн жогорулатуу максатында. Мен белгилеп кеткендей, азыр ушул мамлекеттик муниципалдык кызматтагы кызматты өтүү системасын жакшыртуу боюнча чоң иш чараларды биз баштап атабыз. Чоң иштер жүрүп атат. Себеби жана жарлыкта көрсөтүлүп тургандай милдеттер коюлуп атат да, ошол мамлекеттик кызмат өтөө системасын жакшыртуу боюнча. Бул мындай бирдиктүү, комплекстүү караш керек бул маселени. Себеби мамлекеттик муниципалдык кызмат уюштуруу өтөө маселелери бул жанагы тандоодон башталып, анан кадрларды жайгаштыруу, анан аларды өстүрүү, даярдыктан өткөрүү, жанагы окутуу деген маселелерди бир чогуу камтыйт да. Ошондуктан биз азыр мамлекеттик кадр кызматы мыйзам долбоорлорун иштеп жатабыз. Албетте азыр аракеттеги мыйзамдар бар, бирок алар жана сиздер айткандай көп кемчиликтери бар албеттечи. Анан жанагындай нааразылыктар болуп атат, тандоо туура эмес жүрүп атат дегендейчи. Анан ошол кемчиликтерди жоюш үчүн биз азыр конкурстук системаны мындай жакшы оптималдаштыруу боюнча долбоорлорду дайындап атабыз да. Мисалы үчүн бир канча этаптан өтөт конкурс, тандоо аркылуу жүргүзүлөт да. Конкурс деп коет, анын этаптары бар. Анан ошол конкурстун этаптарынан дагы мындай формалдуу эмес, мындай чындап эле жана татыктуу, даярдыгы бар деңгээлин көрсөткөн талапкерлерди тандап алыш үчүн ушундай бир системаны, процедураларды иштеп жатып атабыз, иштеп чыгып атабыз. Ошондой эле мына мисалы үчүн мамлекеттик кызматка кабыл алынгандан кийин албетте ал кадрды даярдаш керек, окутуш керек. Буга чейин бизде мамлекеттик заказ иштеп келген, анан азыр биз жана ведомстволук окутуу дегенге өзгөчө көңүл бурууну караштырып жатабыз. Себеби буга да мыйзам түрүндө шарт түзүлүш керек. Себеби мына мамлекеттик орган же жергиликтүү атканча башкаруу органдары өзүнүн кадрларын кайсы багытта окутууну өздөрү билет да, баягы кайсы жагы жетишпей атат. Себеби күндө мезгил өзгөрүп атат, жаңы билимдерди, билгичтиктерди талап кылып атат. Анан ошол өзүндө иштеп жаткан кадрларды ошол жака окутуш керек да. Ошону биз шарттап атабыз, ошого шарт түзгөндөй болсун депчи, окуткандай. Анан кийин бизде жанагы
орусчасы институт наставничества насаатчылардын институтун киргизүү жөнүндө мыйзам ченемдүү түрдө себеби жаңы келген кызматчыга тажрыйбасы бар көп иштеп көптү билген кызматчыны бекитип берип анан ал ошол бардык билимдерге билгичтиктерге үйрөтсүн депчи. Анан бизде баалоо системасы иштейт да. Мурда билесиздер, бизде аттестация деген институт бар болчу. Бая 3 жыл сайын мамлекеттик кызматчылар, муниципалдык кызматчылар аттестациядан өтүп, бул деген ошол кызматчынын ошол ээлеген кызмат ордуна туура келет, шайкеш келет экендигин тастыктай турган бир инструмент болуп келген да. Анан эми мезгил өзгөрүп атат, анан дагы мындай заманбап механизмдер кандай деп издеп, анан кийин ушул баалоо деген системаны мына 2017 жылдан бери киргизгенбиз. Анан ал жерде андай 3 жыл сайын эмес, жыл сайын кызматчылар баалоодон өтөт да. Баалоодон өтүп, анан кадимкидей эле бая иштеген ишинин жыйынтыгына жараша баалар коюлат. Анан ошол бааларга жараша кызматчыларга мындай мотивация системасы каралган да. Мисалы үчүн жана класстын чендерден ыйгароодан баштап айлык акысына кошумча үстөктөрдү киргизүү, анан чет өлкөгө окутууга жиберүү, сыйлыктарга көрсөтүү деген сыяктуу ушундай бир мотивациялык системалар каралган да кызматчылар үчүнчү. Адем айым, сиз айтып атпайсызбы ошол кандай гана мамлекеттик кызматка болбосун сынак аркылуу жанагы резервке, улуттук жана ички резервке дагы биз кадрларды сынак аркылуу кабылдайбыз депчи. Анан ошол сынакка кабыл алуучу сынактык комиссиянын курамынан дагы көп нерсе көз каранды да. Мына бүгүнкү күндө ошол сынактык комиссиянын курамын жакшыртуу, ошол жака бир көз карандысыз бир эксперттердин тобун алып келүү жагы канчалык чечилип жатат? Бул боюнча биз жумуш аткарганбыз. Бүгүнкү күндө дээрлик бардык мамлекеттик органдардын биздин республикадагы, анан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана конкурстук комиссиялардын курамы жаңыртылган да. Биз бардыгынын тизмесин алганбыз. Ушундай баягы октябрь айында эле мисалы үчүн ушундай кайрылуу жасап мамлекеттик органдарга, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына ошол конкурстук комиссиялардын курамдарын жаңыртуу боюнча ал жерге мурда жана жетекчи органдын жетекчиси тандаган кызматчылар болуп келген да курамындачы. Анан азыр болсо конкурстук комиссиялардын курамында жана сиз айтып аткан эксперттер, мамлекеттик кызмат же муниципалдык кызмат жаты боюнча эксперттер көз карандысыз. Анан ошол тарматты билген ардагерлер, коомдук ишмерлер, саясий ишмерлер ушундай адамдарды киргиздик. Анан ошолордун тизмеси бизде бар. Мисалы үчүн мамлекеттик органдарда, мисалы үчүн биздин мамлекеттик кадр кызматынын өзүнүн конкурстук комиссиясы жаңыланды. Ал жерде аттуу баштуу биздин окумуштуулар бар, эксперттер бар. Анан ошолор баягы талапкерлерди тандаганда албетте бул көп пикир жаралып, анан кийин мындай татыктуулар тандалып алганга шарт түзүлүп атат деп эсептейбиз да. Жакшы, бизде дагы бир телефондук байланыш бар экен. Соңку саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду узатыңыз. Телефондук байланыш үзүлүп калыптыр. Бизге берилген убакыттагы соңуна келип калды. Адем айым, сизге чоң ыраазычылык. Атайын ушул студиябызга келип, бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жаткан кадр саясаты тууралуу кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Кеч эместен бул сааттагы чыгарылышында өлкөнүн кадр саясатын жакшыртуу, жаш мыкты адистердин аймактарга барып иштөөгө болгон кызыгуусун арттыруу маселеси тууралуу сөз кылдык. Берүүнү болсо мен Венияр Осмокеев алып бардым. Ал эми бизде конокто. Мамлекеттик кадр кызматынын муниципалдык кызмат бөлүмүнүн башчысы Аземи Абдыкулова болду. Алатоо 24 каналы болсо өз берүүлөрүн улантат. Биз менен болуңуздар.